Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Москвадагы таксисттер жааматы! Учурда лицензия жасап атканыбызга бир канча убакыттар өттү. Лицензия дагы деле болсо жасап атабыз. Мына бул 164 регион номерден лицензияны текшерип көрсөңүздөр болот. Бир жумадан кийин буну азыр ГАИден жаңы оформить эттик. Машина 2021-жылкы Kia Rio, кредитке чыккан машина, бирок лицензия алабыз. Если сиздерде дагы ушундай бир кредитке машинаны алып, анан ошол лицензия алыш керек болуп атса, кайрыла берсеңиздер болот, жол жобосун айтып түшүндүрөбүз бекер эле. Мына бул болсо экинчи машина, бул дагы 164. Эки машинага азыр лицензия алып атабыз буюрса. Лицензиянын баалары айына 1000 рубльден, эгер биздин таксопаркта иштесеңиздер. Эгерде жок, башка парктарда иштейм десеңиздер, анда айына 2000ден, рассрочка. Номерлер жаңы, чаң элек, азыр жаңы оформить эттик. Биз WhatsApp номерлерди экранга калтырабыз, ошол экрандагы номерлерге байланышып, сурап билсеңиздер болот. Анда эмесе бул видеону бөлүшүп коюңуздар, анча мынча бирөө жарымга кереги тийип калат. Туугандар, если каяка лицензия тапшырарыңыздарды билбей жүрсөңүздөр, ИПиңиздар бар болсо, анда сиздер мына жерге келиңиздер, мына ориентир албаңыздар, мына эшикке киресиздер. Бул болсо Алтуфьевский шоссе 48, корпус 3. Ошол мына мындай келсеңиздер, ошол эшик, мына забордун түбү менен келесиздер. Мына жакта парковка бар, ушул жерде оклейка да кылат, лицензия жасайт, таксиге бүт керектүү документтерди жасайт. Өзүңүздөр Госуслугадан да тапшырсаңыздар болот, Мои документке барып тапшырсаңыздар да болот. Эгерде сиздерде компьютер жок, принтер жок болсо, анда дал ушул жерге келип, акчага тапшырып кетсеңиздер болот. Мындай знакта көрсөтүп койгон. Мына эми бул биздин азыркы машиналар. Если лицензия алып калсаңыздар, мына мынандай «Еду как хочу» деген номерлерди алып беришке аракет кылабыз. Каалагандай жүрөсүздөр мына Москванын любой жеринде. Туугандар, биз лицензия эле жасабастан, таксопаркка дагы улайбыз. Таксопарктын услугасы болсо 100 рубльден суткасына жана проценттери бар. 2,5 процентке улансаңыздар болот, 100 рубльдүккө улансаңыздар болот. Бытовой лист бекер, лицензия жасайбыз. Уланып, култанып калган аккаунттар болсо, ачып беришке жардам беребиз. КИС АРТтан өтө албай аткан болсо, КИС АРТтардан жардам беребиз. Доставкада иштеп жүрүп, курьерин өчүрө албай аткандар болсо, курьерин өчүрүп беребиз. Бул бир эле Москвада эмес, Россиянын бүткүл чекесинде, бүт регионундагы таксилерге, курьер, доставкаларга улай беребиз. Доставка, пеший курьер, такси, грузовой, минивэн, баардыгына улайбыз. Комфорт, бизнеске чейин улай беребиз, достор. Андан сырткары, эң негизгиси, страховка жасайбыз машиналарга. Таксиге да жасайбыз, такси эмесине да жасайбыз. Купли продажа керек болсо, купли продажа да жасабыз. Баардык документтерди жасайбыз буюрса.